Биринчи суроо ушул. Өзүңүз билесиз, 14-нчи жылы коргоо кеңеши кезинде дин маселесине, дин чөйрөсүнө маани бербей койгондуктун өзү ушул радикалдашууга алып келди деп айтты эле да. Анан бүгүн мамлекет диний чөйрөгө жетиштүү көңүл буруп атабы? Мурунда эле жакшы концепциялар болгон, документтер деле болгон, бирок тилекке каршы ишке ашпай келген. Аны мойнубузга алышыбыз керек. Анан экинчиден азыркында бүгүнкү күндөгүдөй дүйнөдөгү дүркүрөткөн радикализм, экстремизм, терроризм дегендей өткөнкү жылдарда мындай жок болчу. Коркунучтар жок болчу. Буну баарыбызга белгилүү. Акыркы мына бир жарым жылдын ичинде күчөйүп кетти да. Албетте мына коргоо кеңеши 2 жыл мурда 3 февральда өткөн эле 2014 жылы 7 февральда президентибиз Алмаз Шаршановичтин өзүнүн жарлыгы чыгып ошол мамлекеттик саясат дин чөйрөсүндөгү бул жактагы атайын концепция иштелип чыгып бекилип иман фонду түзүлүп ошол жерде имамдардын деңгээлин көтөрөлү, динге көңүл бурайлы деп ошол жагы айтылгандан бүгүн Кудайга шүгүр мамлекет динге жакшы мындай карап атат деп айта алабыз да. Масат ажы, сиз өзүңүз азыр айтып кеттиңиз, мына дүйнөдө ушу глобалдык деңгээлде диний маселе курчуду деп. Ушунун себебин эмне деп ойлойсуз? Мусулман мамлекеттеринин билим илим жагынан артта калганындабы же эмне себеби бар? Кандай деп ойлойсуз? Буну эми ислам душмандарынын мерди. Ортодо динди жаманатты кылыш үчүн деңиз негиздери келгенде нефть менен байланышкан саясатты ойлойм. Бул жерде чоң-чоң мамлекеттер ийгилешип, чоң-чоң мамлекеттер ийгилешип, анан ушул учурда, акыркы учурда динди дагы бир жактан камтып алып, анан ошолорго эми кандайдыр бир чоң оюндар кетип атат да. Эгерде мамлекеттин коопсуздугуна коркунуч келип калган шартта мамлекет сөзсүз түрдө диний чөйрөгө, диний ишбирдикке кийлигише алат деген маселе бар да. Азыр ушундай кырдаалга жетип калганыбыз, ушул жанагы эле коргоо кеңешине таянып атам, ушундай кырдаалга жетип калдык деп мамлекеттик жетекчилер айтып атышат. Кыргызстанда радикализм коркунучу канчалык? Буну дагы биз туура баа беришибиз керек да. Кайсыл учурда кийгилишпейт, кайсыл учурда кийгилишет. Эгерде мамлекеттин коопсуздугуна ушундай бир жаман иш чаралар боло турган болсо, албетте кийгилишет. Себеп дегенде бул коопсуздук мамлекет, коопсуздук маселеси. Диний мамлекетибиздин, элибиздин, жарандарыбыздын тынчтык маселеси. Ал учурда мен ойлойм, бул баардык мамлекеттеги ушу бутактар ошого кийгилишип карап, ушу элдин тынчтыгын сактап калыш керек деп ойлойм да. А бүгүнкү күндө эми мынал биздеги 2700 жакын мечит бар азыр. Декабрдын саны боюнча точно айтсам 2667 мечит эле. Эми күндөн күнгө салынып немелер бар. Ошол жердеги биздеги баардык имамдар, медреседеги алымдар кеңеши, муфтият, казият, районный хатибияттын деңгээлинде ушул учур учурунда алдына ала күрөшүп атабыз да. Ушул радикалдашууга жол бербей, экстремизм, терроризмге, Сирияга чакырууларга жол бербей, ушуларды алдына ала күрөшүп, бүгүнкү күндө андай бир коркунуч жок. Сирияга ошо жүздөп кетип атышат. Аларга бир пропаганда бар. Мусулмандардын ушул анча мынча айырмачылыгы үчүн бөлүп жарбоо үчүн биздин муфтият эмне кылып атат? Биз муфтият азыркы иш чараларды алдына ала китепчелерди азыр чыгардык. 818 мероприятие өткөрдүк 2015 жылы. Ушул экстремизм, терроризмге каршы ханафи мазхабты бекемдөө боюнча имамдардын деңгээлдерин көтөрүү боюнча эң чоңу ушу апрель айында симпозиум өткөрүп, бул 17 мамлекеттин чоң аалым менен деген муфтилери келип 600 имам катышты. Ушул жерде биз симпозиум өткөрүп, анын ошол иштеген иш чараларыбызды секционный да пленарный заседание кылып баарына таркаттык. Мындан сырткары азыркы айтып кеткен мечиттердин 2700 жакын мечиттерде жума хутбалары окулат. Ушул жума хутбаларга атайы муфтияттан даярдалып, учур учурга тиешелүү хутбаларды айтып, алар аркылуу элдерге жайылат. Бул ишибиз. Бундан сырткары аялдарга, жаштарга, жогорку окуу жайларынын студенттерине, мектеп окуучуларына, жалпы эле ушундайларга кылып туруп, жалпы саналганда 818 мероприятие өткөрүп, отчетторду берип неме кылдык, анан кийин китепчелерди чыгардык. Джихад деген эмне акыйкаты? Ошондой эле ханафи мазхабтын өзгөчөлүгү. Китепчелерди чыгарып, мына ошо таркалуу немесинде турабыз да. Бүгүнкү иш чара, көрүп аткан иш чарабыз алдын ала ушулар.
Азрет Муфти, сиз негизи Пакистандан билим алып келген аалымсыз. Кыргызстанда Пакистан эмес, Араядан да билим алгандар бар, Түркиядан билим алгандар бар. Кыргызстанда болсо негизи ушул Түркиянын үлгүсүндө дин чөйрүшүн үлгүсүндө өнүгүш керек деген дагы бир багыт бар, э? Ушул жагынан дагы муфтиятта билинбеген ажырымдар бар деп айтышат да. Ушул эгер болсо, сиз айтсаңыз ушул эгер болсо, алар кандай кесепеттер алып келиши мүмкүн? Чын эле барбы ушундай пикир келишпестиктер? Өтө туура суроо бердиңиз. Мен биринчи бул жерде окуп, кийин Пакистанга барып окуганымдагы ошол Имам Азам Абу Ханифа рахматуллах алейхи мазхабы өтө терең үйрөтүлгөндөн ошо кишинин ошо фик боюнча, хадис боюнча маселелерин ошо 6 жыл окуп келгем. Кайсыл жерден гана окуп келбесин, жердин бурчунан Кыргызстанга келип дин кызматын кылам деген кишиге бизде бул жакта устав бар. Бизде бул жакта ошол уставыбызда ханафи мазхаб деп аталган. Ким болбосун ханафи мазхаб менен ишти жүргүзүш керек. Каяктан окуп келсин? Ханафи мазхаб дегенден анын өзгөчө китептери бар. Ишеним боюнча идеология акыйда деп коебуз, фик боюнча юриспруденция булар боюнча, ушулар боюнча өзүнүн иш жүргүзүүсү ханафи мазхабта болуш керек дейт. Эми ошол биз баардыгына макулдашып ортодо дагы мисалы кээ бир маселелер болуп калат. Ал маселелер кандай? Мисалы кээ бир маселелер сапар маселесинде, орозо маселе, намаз маселесинде, ажылык маселесинде талаш тартыш маселе болуп калат. Айырмалары көп деле эмес да, идеологиядан айырма жок. 2000'den aşıp gitti meçitler, medreselerin sanı dağı, men tak bilbedikken bir oğuk bir top dep aytılıp keletat. Ошолорду ким көзөмөлдөйт? Кандайдыр бир башка окулуктарга, ошол сиз айткан ханафи мазхабында эмес, бир радикалдык багыттагы ашкере, ошондой багытта окутулуп аткандар жок деп ким кепилдик бере алат? Себеби азыр тыюу салынган уюмдар аз эмес Кыргызстанда дагы. Бул жерде көзөмөл боюнча биздин диний башкарма муфтият көзөмөлдөйт. Азыркы медреселерибиз бир жылда бир жолу отчет берип турат. Андан сырткары аймакты кыдырып туруп, биздин ушул жерде комиссия кыдырып турат. Алардын ушул билим берүү жагынан дагы, анан бул жактагы финансовый жагынан дагы отчет учетторун дагы ушулар кыдырып турат. Бул бир. Анан 2 жылдан бери Кудайга шүгүр ажылыктан, фитр садакадан кичине акчалай болгондо биз буларга ошо жабдыктарды, компьютер жана стол кээ бир медреселерге көмүр жетишпейт, кээ бир медреселердин ремонттор, эми чын айтканда буларга бюджеттен бөлүнбөйт. Экинчи мечиттердин көзөмөлү дагы ушундай. Мечиттердин көзөмөлү дагы барна муфтиятта булар азыр ай сайын отчет бергенге өттүк. Азыр ар бир мечит ай сайын отчет берет. 1600 имам мына иман фондунун жардамы менен азыр 12 күндүк семинардан өтүштү. 1600 имам аймактардын баардыгында уже бир топ болуп калды. 841 имам айлык алып атат. Ошол имам фондуна ошо рахмат дейм. Азрет муфти, дагы бир маселе биздин алактардагы маанай. Ал жерде ар кандай экстремисттик агымдар ошол жерде күчөп кеткени айтылат. Ошол хизбуттар болобу, салафилер болобу же башкалар болобу. Муфтият ал жерлерди туура жолго кантип кое алат? Ошол жерге даава жүргүзө алабы же кандай бул жерде бир ошол абакка түшүп калып таадырына байланыштуу бир кесепетке байланыштуу абакка түшкөн адам кийин бир экстремист болуп чыкпаш үчүн биз көрдүк мына өткөн айларда кандай окуялар болгонун. Туура туура кандуу окуялар болду. Рахмат, өтө мээни бердиңиз, Алла ыраазы болсун сизге. Өзү ушул абактагы жаткандар дагы биздин жарандар. Абактан чыккандан кийин ал оңолуп чыгыш керек да. Кайрадан ал кылмышын 2 эсе, 3 эсе көбөйтө турган адам болуп чыкпаш керек. Ошон үчүн мен мунун мурда биздеги муфтияттын тарабынан адамдар келип, даавачылар келип, ошол жакка убагында акырын эй, тоба кылгыла, жакшы убакыт өткөргүлө деп тияпетин үгүттөйт элек. Бирок арасында дагы баягындай Исекхан азыр айтып кеткендей хизбуттар өздөрүнүн ишин кылгандар. Будан мен 5 жыл мурда Бишкек шаарынын каасы болуп иштеп жүргөнүмдө ошондо сунуш кылган деп. Булардын диний азыркы хизбуттар ушуга окшогондордун абагы өзүнчө болсун депчи. Разъяснительная профилактическая работа деп коебуз го, бул иштерди сөзсүз жүргүзүш керек. Болбосо эртеге буну зыяны көп болушу мүмкүн. Бизде канча бала медреседе окуйт, билим алып жатат азыркы кезде жаш балдардан. Анан алардын арасында мынабу азыр айтылгандай салафизм же башка бир салттуу бир агымдардан тышкары уюмдарга тиешелүү алардын канча бири?
Bizdeki medreselerde bu konu 5,5 minge yakın okucu var. Kırgızstan boyunca. Kur'an jattaganlar var. Kur'an jattap bitkendirdi hazırkınday şeriat bilimin alganlar var. Bura bu yerde bağdağı kaytalap aytayın. Bizge gözüm bizge kapdalgan jana özür müftiyatın aldındagı programa berip iştep atkandar arasında bir dağı bunday sanafilik bakıtta jok. Ушуга байланыштуу эле да, мисалы 10 жаш, 12 жаш, 14 чыгып элек балдардын ушул Бангладеш же башка бир чет өлкөлөргө диний окууларга кетип жатышына сиздин көз карашыңыз кандай? Мисалы, билесиз, мен жеке көз карашым биринчи Кыргызстандан билим алыш керек. Ошондой болсо да кетип атышат да, бул фактылар бар, жарыяланып эле жүрөт. Муфтияттан уруксат алабы, алар кантип кетишет? Кандай жол менен кетип атышат? Биз уруксат бербейбиз. Жаш балдар тиякта турсун, жаш жетип калгандарга дагы бүгүнкү күндө биз уруксат бир ушу медресе бар окуула Алясхару Пакистанбы же Саудиядагы жок, андай бизден уруксат жок. Бул уруксат берген бере турган биздин мамлекеттик диний комиссия. Албетте коргоо кеңешине кайсы медреселерге барып окуса болот, мындай биздин масхабтагы бере турган сабактар бар дегенде биз коргоо кеңешине медреселердин дүйнөдөгү атыдан чыккан медреселердин аттарын жолдогонбуз. Таблик жамаат деген уюм кошуна өлкөлөрдүн баарында тыюу салынды дээрлик, э? Бизде иштеп жатат. Бизде эркин иштешет. А негизи ушул таблик жамааты же даватчыларды кыймыл катары тааныса болобу? Сиз кыймыл катары таанып билеңиз. Мына муфтияттагы жетекчи катары айтайын. Кыймыл катары тааныса болбойт. Эмне үчүн? Ар бир мусулмандын мойнундагы милдет катары тааныса болот. Бул бир уюм эмес, бир партия эмес. Таблик деген жеткирүү деген эже. Жеткирүү ушу кудайлык буйруктарды, жакшылыктарды жеткирүү деген сөз. А даават деген чакыруу, каяка? Ынтымакка, тазалыкка чакыруу деген сөз. А бүгүнкү күн ушуну айтып-айтып, обсуждение кылып, капкактага чейин чыгарып берди. Арасында чын жаласын бардыгын кошо берди. Мен айтар элем, ушуну бир оңолууга чыгуу, ички дүйнөсүн агартуу үчүн чыгуу дей турган болсо, эң туура болмок.